Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, замандаштар, амансыздарбы? Бирден бирден лайк басып коюңуздар, болгон контакттар менен, Москвадагылар менен бөлүшө кетиңиздер, баары билсин. Биз бүгүн метро Савеловскийдебиз. Бул жерде ушундай эки рядтан турган өзүбүздүн мекендештер эмгектенген чайханалары бар экен, кийим дүкөндөрү бар экен, эт саткан жерлери бар экен. Атайын жардамага кимге беребиз деген экен. Мына бизди сунуштаптыр да. Биздикилерчи, көпчүлүк ошол Орто Азиядан келген бир туугандар топтолгон, эмгектенген мындай рынок экен. Мындай айткандачы, бул жерди билгендер бар, билбегендер бар демекчи да. Метродон бери толук көргөзөбүз, парковкаларга чейин кенен тартабыз дегендей, бирме бир кирип тартууга аракет кылабыз. Бизден алсабай турасыздар. Иштөө убактысы 10дон 9га чейин, 10го чейин иштешет экен да, без выходной иштешет. Метро Савеловскийден үчүнчү выходтан чыккандан кийин эле жүрүңүздөр, толук көргөзөлүк. Мына эл эми чындыгында көп да. Арендага бериле турган помещениялардан бар экен да мондойчу, алар боюнча дагы сөз кылабыз. Издегендер көп чындыгындачы. Пайдабыз тийсин, туугандар, только пайдабыз тийсин. Бирөөгө пайда тийгизе албайбызбы, зыяныбыз тийбесин. Анда жакшы комментарий күтүп калам. Кеттик. 1200гө деле. Онан бүтүн осунан эжени. Метро Савеловскийдин үчүнчү выходу мына көрүнүп турган. Жакындатып коесуңбу? Выходтан бир 200 метр бери басканда уже рынок башталат, туугандар. Стан Калит деген жазуу көрүнөт, үчүнчү выходтан чыкканда эле 300 метрден кийин деп көрүнүп турат да. Ушул жерден башталат. Данияр деген тууганыбыз бизди күтүп алды. Кенен тааныштырып көргөзөйүн дейт. Алейкум ассалам. Иштер жакшы? Жакшы. Ассалам алейкум, Кыргызбай каналынын катталуучулары жана урматтуу биздин бир туугандар. Биз ушул рынокту, ушул базарды ошо көптөн бери, биз 3 жылдан бери эмгектенебиз. Ушул базарды негизи тартуу максаты ошо бул рынокту көптөн бери көп билишпейт экен. Жаңы келген муундар. Билгендер бул жака келип тамактанып, кийим кийип, кысасы айланып ушул жакта жүрүшөт. Көп нерсе бар экен негизи, а? Көп нерсе бар бул Четинен жакта. айтканда лагман центр, аш центр. Ошон. Эми тамак центрдин баары бар экен да. Чындыгында. Ооба. Адам өтө көп өткөн жер экен тубаксыра, мындай, а? Ошондой. Карасаңыз. Адам тынбайт го мына Бул карап. жак негизи 12 саат иштейт, иш убактысы боюнча. Көбүнчө бул базарга түштөн кийин көп келишет. Анткени көбү бул Москвада иштеп жүргөн үчүн көбү иштен чыгышып келишет. Выходной күндөрү дейбиз. Выходной алгандар болсо ошо шашпай саат түштөн келишет. Бул жакта ошо көп нерселер бар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ооба. Болуп тааныштырып. Ооба, мына электричканы айтып коесузбу? Каяктан келген электричка бул? Бул өзү 11-линия болуп калат ошол жакта. Мисалы, бунун узактыгы Железнодорожный, Балашиха жакка кетет. Көптөгөн ошо Подмосковье жакта ушул линия менен келсе болот, метродо алыс дегендерчи. Азыр ошол кенен болуп калды. Жол кыскарып калды, жол Жол кыскарды дең, а? Бул жерде бир эки метро бар окшойт менимче, а? Ооба. Ар кандай белгилер турат. Ошондой. Ооба, жүрүңүздөр анда, туугандар. Четинен четинен силерге тааныштыралык. Бирден бирде лайк басып коюңуздар. Кимдир бирөөгө керек боло турган, издеген нерселерин таап алатыр балким. Эми кийим магазининин түрү бар экен да, чындап айтсамчы. Чач тараштар бар экен, көп нерсе бар экен. Анан бош турган жерлерге Гүл менен иштеген, гүл саткан бир туугандар көрүп калса, балким, помещенияны берип калар, а? Ооба, кофейни, ошондой эле шаурма, кыскасы, ошо кийимден башка иштейм деген бир бизнес проекти бар болсо, келип бул жакта администратор менен сүйлөшүп көрсөңөр болот. Аренда платалары кандай, арзан элеби? Администратор менен, ал жагын ошо администратор менен кеңешип сүйлөшүп көрүшөт, договор кылып, контракт түзүп, канчадан иштешет, ошолор менен кеңешип сүйлөшөт. Биз билбейт экенбиз канчадан берет. Охранниктер турат экен бул жерде? Ооба, бул жакта эч кандай жанагы коркутуп үркүтүп келишпейт, баардыгы өзүнүн порядогу менен, орду менен. Охранниктер полностью 24 саат кайтарып турушат. Ооба. Четинен карап турушат. Ооба, мына өзүңөр көрүп тургандай, бул жакта обувьтон өтө көп түрлөрү Обувьтар бар. Башталат, бирден баштап обувьтар уже чи. Ооба. Кандай кылсак, ушундай көргөзүп эле кете берелик, а? Мына ичинен, кыскасы, ошо кайсы бренд десең, Акырыныраак болсун. бут кийимдердин баардык түрлөрү бар. Кийимдин өтө көп түрлөрү бар. Ооба. Ассалому алейкум. Биринчи биздикин тартып эле жана. Салам. Можно что-то Как ты, брат? сказать мне для канала? Что хочешь сказать? Ребят, хочу сказать, каждое утро хожу мимо этого рынка на работу. Хотел бы сказать, что классные услуги предоставляют здесь ребята. По крайней мере, в качестве стрижки подстригают. Вот самая классная цена – это на Савеловском вокзале. Потому что там цена доходит до 950 рублей за одну стрижку. А здесь нас стригут ребята 450-500 рублей с тем условием, что нам даже моют голову и немножко даже духарят. Удачи. Хорошая Спасибо, реклама. спасибо большое. Хороший. Өзү келип калды, сүйлөйм деп. Ооба, достор, негизи туура айтып өтүп кетти. Бул Бул жакта жакта айтабызбы, эмне кылдык? Бул жакта да негизи ошо ключ жасалат. Ключ жасалат, а? Ооба, бул жакта да өзү бир чакан өзүнүн кийимдери сатылат. Кийимдер сатылат, барсетка, сумкалар дегендей. Ооба. Аха. Бул жакта ошол өзүнүн бир кыргыз магазиндер бар, өзүнүн ошол кыргыздар эмгектенишет. Брендтер жазылып алыптыр бирок, а, мындай. Ошо кыргыз магазинде сыртынан ошо өзүнүн желегин илип койгондор бар. Акырыныраак бассаңыз жакшы болот эле. Мына камерачы кайра кайра мындай кылдат. Арсен досум молодец. Той болсо чала бересиңер, а? Бул жакта өзүнүн парфюмериясы Парфюмерия, бар. а. Ооба. Келип көрсөңөр болот. Бар жок бар экен, значит, а? Четинен эле. Машалла. Бул дагы кийим магазин. Кийим магазин, бул да өзүңөр көрүп тургандай. Кичине скидкалар болобу биздин каналдан келгендерге? Сөзсүз түрдө, ооба. Баалашып дегенде, а? Антип сөзсүз түрдө болот. Кафе Бишкек Халал дейт мына, Бишкек. Азыркы учурда бул орозо маалына көп ошо орозо маалында ачышат негизи. Ооз ачаргабы? Ооз ачарга, негизи күндүз иштешет постоянно эле. А, жакшы. Кийим магазин толтура экен бирок. Ошондой. А бул жакта ошо магазин ошо Бела Багина деп жазылып турат. Ошол Бела Багинанын өзүнүн обувьтары бул жакта сатылат. Бул жакта Кирип көрөлүкпү? Ооба, бул жерде бир кирип көрсөңөр болот. Ассалому алейкум. Эмне кылдык? Балалары кандай ошондо? Балалар ошо өзүнүн, бул жакта мен билбейт экенмин, обувь сатпаган үчүн бул жакта өзүнүн хозяини бар. Келишип, сүйлөшүп, соодалашып, Түшүрүп берет бирок. соодалашып алсаң да, бул жагында бут кийимдери, бул жакта өзүнүн ошо жараштуу кийимдери бар. Если көбүлүк комплект алсаңыздар, келишип соодалашып ала берсеңер болот. Бут кийимдин бир 200-300дөй выбор бар экен да. Ошо Выбор көп. Выбор көп экен. Набор көп экен дегендей, туугандар. Бул жактан дагы кийим дүкөндөр, одежда деп жазылып турат. Женский, мужской деген дүкөндөр бул жагында дагы. Катарынан ошо кийим саткан, ошо баардыгы кийим сатышат. Бул жакта ошол Тиньковдун офиси, мындай айтканда, кандай суроолоруңар болсо, ушул жерге кайрылсаңар болот. Көрүп, ошондой көрүп тургандай, бул табак магазини. Табактары кадимкидей эле. Кимге ким кызык болсо. Ошо негизи бул эки линия бөлүнөт, бул А линиясы болунат, бул тарап Б линия болуп турат. Ошол. А бул жакта ошо женский Женский, магазин, мужской. аралаштык магазиндер бар. Аялдардын кийими деле бар экен, значит, бул жактарда. Бар, ооба. Парковкага бул эшиктен чыгып кетсеңиздер болот экен, туугандар. Мына парковканан азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөбүз. Бул жак арендага берилет да ошондо, кандай? Ушул жер азыркы учурда, ушул жер бош. Келип, ушул жер номери жазылган, ошол номерге жазып, администратор менен сүйлөшүп. Жакыныраак деле. Бул ошондо кандай? Только кафеге Под кофейня, кофейня да. болсо? Же болбосо гүл саткан магазин кылса болот. Же детский магазин, же женский магазин кылса болот. Башка нерсе уже жетиштүү экен, значит, Ооба, болот. только ошо мужской кийим эмес. Анткени мужской кийимдин баары жетиштүү эле. Конкурент болуп кетет деген. Жакшы. А Бул жагы ушул жерди мактады экен, а? Бул жер ошо салон. Таксиде. Азыркы учурда балдар мененче ооз ачарга кетишкен окшойт. Бул жерде ошо 12 саат иштешет. 12 саат иштешет. Ооба. Жакшы. Бул жактан кийим магазин экен? А бул жакта кийим магазин. А бул Б линия тарабында чоң ошо чайкана, восточный бар. Чайхана бирок өтө көп экен бирокчу. Ооба, кечкисин өтө көп болушат. Чайхана көп экен, адам толтура. Мына көргөзүп койгон досум, адамды байкаңыздар, өчүрүп дейм да. Ооба, азыр орозо маалына баары азыр жарым саат эртерээк келишип, отуруп деген. Отуруп деген да. Бул жагы дагы кийим магазин бар. Бул жакта кийим магазин бар. Негизи бул өзүмдүн биринчи магазиним. А сиздикиби бул жак? Өзүбүздүкү бул. Бизди көрүп турган кээ бир кардалдар бар, клиенттерибиз. Инстаграмдан чыгып турасызбы? Жок, Инстаграм пока чыга элекпиз азыркы учурда. Живой эле? Только ошо WhatsApp түрүндө онлайн иштешебиз ошол. Жакшы. Могул жакта өзүмдүн бир Ханшоп деген ошо былтыртан бери жаңы ачылган магазин бар. Өтөлүкпү? Өтөр, ушул тарапка дагы болсом. Жүргүлө, туугандар. Кыскасы, кийимдин баардык түрүн сатат экен. Бассейн саткан жерлери дагы бар экен өзүнчө. Мына эң акыркы Ханшоп. заманбап жакшы кийимдер бар, бул жака келсеңиздер дагы. Бир бирден мындай кире берелик. Бирок, туугандар, келген адам байкап өзүңүздөр кире бересиздер да. Биз кирген дүкөндөргө кирип, анан жанагы болуп калбасын, эл улут бөлгөндөй болуп калбайлык дегендей да, туурабы? Көрөсүздөр да эми өзүңүздөрчү. Ханшоп, кандайсыңар? Калпактарды жана эле мен кийип көрүп кеттим. Калпактар бар экен, бир 5-10 түрдүү калпагы, топулар бар экен. А бизден келгендерге бир кандайдыр бир арзандат кылып бересиңерби? Бир кичине канча пайыз арзандат кылып бере аласыз мисалы? 5-10%. 5-10%, а? Баалашып, сүйлөшүп алып кетсе болот. Ооба, болот. Өзгөчө футболкалар, могу көргөзгүн эле. Кыргызстандын футболкалары бар, келмелер бар. Тарыхты чагылдырган футболка сыяктуу экен да мындай. А Жети областпы? Жети область. Жети область чагылдырып. Музей. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Канчадан канчага иштейсиздер? 10дон 10го чейин. 10дон 10го чейин. Болду эле, 10дон 10го чейин, значит, а? Бул жактагы Жүргүлө, туугандар. Бул жагы кандай дүкөн? Бул жакта ошо магазин бар, эми а ошонун жанында бул жакта чоң чамадан, сумка саткан магазин бар. Сумка. Кыскасы, кимде Барсетка дейт, Зарагыдагы. Ар жагында барсетка, ошол эле, ал экинчи филиалы, бул жак. Экинчи филиалы. Бул биринчи филиалы. Бир көргөзүп коелуган да. Чамадан, сумка кимде ким издеп жүргөн болсо. Чамадан, сумка издегендер, мына канча керек, канча тонна, каяка алып барыш керек, бир чаласыздар эле, болду. Чоң экен бирок, а? Кимде ким аэропортко кетип аткан болсо, ушул жерден чамаданын түрүн алса болот. Ооба, барсетканын түрлөрү көп экен. Чыкты гана, ооз жарга кеткен окшойт, а? Ошондой. Барсетканын түрлөрү көп экен, туугандар. Стрижка дейт, бул жагы кийим дүкөндөр. Бул жак биздин өзүнүн жаңы ачылган экинчи магазин. Бул жерде ачтыңызбы? Ооба, ушул жерде ачтык. Бир кирип чыгалыкпы? Киргей, көрүңүздөр. Диана. Ачылганына бир 10 күн болуп калды. Иштер жакшыбы? Кандай, скидка кылып бересизби бизден келгендерге? Какой-то бир эки ооз сүйлөп коесуң анда. Скидкалар болот, сөзсүз түрдө арзандатуу болот. Бул жак азыр жаңыдан ачылып аткан магазин. Жаңы эле ачылган үчүн азырынча аты дагы коюла элек. Жакында уже Инстаграмда ачылат. Ошол жактан да бүт баардык кийимдердин качестволорун көрсөңүздөр болот. Самый топ качестволор бар бул жакта. Молодец, ишиңе ийгилик. Биз экөөбүз көп жолу видео тартканбыз, а? Келип өзүңүздөр байкап көрүп, тандап, кийип көрүп алып кетесиздер. Примерочный дагы бар экен четинде. Сумка, одежда, обувь дейт. Бул жагында дагы кийим дүкөндөр бар экен. Бул жакта дагы обувь экен, полный эле. Ошондой, э. Полный шапкалар, башкалар бар экен. Бул жакта дагы ошондой. Ошондой эле биздин базарда ошо секонд хенд бар, кимде ким кызык болсо. Бул жака негизи көбүнчө орустар келет, бирок биз анча мынча биздин өзүбүздүн кыргыздар, Килограммовый. өзбек, тажик, баардык улуттар бул жака келип. Килограммовый болуп калат ошондо, а? Ошондой, өтө арзан бул жердегичи. Шубалар бар экен. Бир мындай көргөзүп коелукпу мындай, а? Көрсө. Кандай болот? Ооба. Шубалар бар экен, эжелер кызыккандар көп да эми шуба, балким кимдир бир издеп калгандар бар. Бизде шубалар бар экен, э. Шубалар бар экен. Эми кыскасы, кийимдин түрү бар экен да. Если что, келе бересиздер, 10дон 10го чейин иштейт экен. Кийимдин өтө көп түрү бар. Клиент көп экен да бияктан, а? Клиент көп экен. Кичине кыйналып калдың окшойт, досум, а? А бул магазин болсо, көбүнчө бул жерге таксисттер көп келишет, ошо таксисттерге керектүү нерселер өтө көп бул жерде дагы. Мына. Телефонго керектүү. Аксессуар саткан дүкөн Чехолдор, экен, а? ооба. Ассалам алейкум. Полный бар жок бар экен. Стеклолорду алмаштырат, а? Меняйте стекло да. Все, баардык нерсени табасыңар, туугандар. Фендер, дайсондар бар экен, гитара, митара полный кой кой. Молодец. Биримдикте болгон жакшы да, ынтымакта болгон жакшы да. Молодец, жакшы. Бул жагыңар деле дүкөн экен. Бул жакта дүкөн, бул жер ошо Топман деген, ошо почти 2 жыл болуп калды ачылганына, бул жакта иштешет. Бул жака да бир кирип кетсеңиздер болот. Өзүм бир кыргыз бир туугандар иштешет. Ага. Жүрүңүздөр, кирелик анда. Распродажалар көзгө илинет мына. Распродажалар бар экен. Арзандатуулары. Кийимдин түрлөрү бар экен мына. Азыркы убакка кийсеңиздер болот мондай жеңил желпилерди. Бир экөөбүз сүйлөшүп, кандай кыласыз? Кандайсыз? Бир какой-то бир арзандатуу болобу бизден келгендерге? Ошону эле айтып койгула, болду. Бул жакта көбүнчө, ооба, бул магазин уже өзүнүн эжебиздин магазини. Бул магазин көбүнчө жума күндөрү сөзсүз түрдө скидка болуп турат, 30% скидка болуп турат. Ошондой жана бизде көрсөтүп кеткен магазинде да 30% скидка болуп турат каждый пятница күнүчү. Ошондой эле бизде дагы бир скидка бар. Кимде ким, мисалы, постоянно келип жүргөн кардалдардын кимде ким туулган күнү болсо же болбосо ошолордун үлпөт тоюна керектүү сарпайлар, кийим керек болсо, ошолорго дагы колдон келишинче бир 30% скидка алып беребиз. Жакшы. Скидкалар жакшы экен. Ошо акыркы эң заманбап кийимдер бул жакта дагы. Ооба. Бизди кыргыздар сүйүп кие турган кийимдер экен мына, карагылачы. Карагылачы, туугандар. Чекчейип турат го. Кыскасы, четинен көргөзө бермекчибиз. Бул жакта кийим дүкөн экен, а? Бул жакта ошо катарынан кийимдер кеткен. Ошо акыркы ошо линия ошо бул жерде токтойт. Бул жак уже чайхана, суусун саткан магазиндер болуп кетет. Ага. Чайхана Баракат дейт. Адам толтура экен биякта дагы, а? Азыркы учурда орозо маалы болгон үчүн дагы чайханалар баары место табыш кыйын. Ким деген бул жака келип чай ичем десе, эртерээк келип место алып калыңыздар. Адам буга тарткын эле болсун да, көргөзсүн. Кармаган тускан орозоңуздар кабыл болсун. Машалла. Жакшы. Нан, самса сатат экен бул жактан, а? Ооба. Бул жерде суунун өтө көп түрлөрү. Энергетик экен. А, энергетик дүкөн экен да бул жак. Ошондой эле бул жакта иса чоң Диско Центр магазин бар. Өтө көп. Смешной цена окшоп эле дүкөн, бирок бул дагы, чоң, а? Окшошуп кетет, ооба. Бул Москвада бул Диско Центрдин филиалдары өтө көп. Жүрүң, бир көргөзөлүк, таксыр. Адам кайнайт турбайбы? А? Адам көп. Адам кайнайт экен. Кечкисин адам көп болот негизи. Бизнес кылам дегенге бир өтө жакшы жер экен, бирок анда адам көп өткөн жер экен. Бул жакты карагыла. Чоңдугун карагыла. Арзан магазин деп айтып аттыңыз беле жана? Ушул жер арзан магазин. Көрүп жазылып турганда, бул жагы көбүнчө мужской тарап, бул жагы женский тарап. Женский тарап. Полный нерсени издеп, эми смешнойдо бар нерсенин баары эле бар экен, кыскасы айткандачы. Шампундан баштап бритва, полный бар, жок бар. Жакшы. Акция кылып береби экен эми булар бизге? Билбедим, бул жер болуп турса керек. Акция. Жакшы. Шок цена дейт. Шок цена бир Желек килип коюптур мына, а? Желек бар экен. Кыргыздар магазин өзүнүн. Ооба. Могу жерде бильярдный бар. Өздүкөлөр бильярдный бар экен. Мына бир канча, бир 5-6 стол барбы? Төрт стол бар. Адам көп, азыр таппай эле коелук. Жана адамдар көп экен киргендечи. Жакшы, молодец. Ушул магазинге дагы бир кирелик, жүрүң. Ооба, бул жер өзү сырттан көрүнүп тургандай кыргыздардын бир кирип, бир калпактарды чепкендери, калпактары турат. Ушундай издедим эле да мен өзүчү. Жакшысызбы, эже? Жилеттин өзгөчө түрлөрү бар экенсиз да, мындай. Каякта? Как раз Кыргызстанда мен өзүм негизи издеп аттым эле да, чындапчы. Эң таксы учурашып коелу. Жакшы. Мына. Менден көбү сурап калат негизи, ушундай камзилерди каяктан тапса болот деп. Сүйлөбөй турасыз, а? Мына ушундай кийимдер. Бул кандай? Баалары кандай болду? Жилеттердин баалары кандай? 2,5. 2,5. Мына башкача экен, а, мына. Көрүнүп атабар сен? Жеңдери барлары бар. Чапан деп коебузбу? Бул канча дедиңиз муну? Булар 3,5 миңден. 3,5 миңден, а? Жакшы скидкалары бул. Скидка кылып бересиз, жа, мына эже, кең. Бир көрүнүп коюң, мына. Ушул эже экен, келсеңиздер, скидка кылып. Келсеңиздер, скидка болот. Биздин магазинибиз А27. А27. Келсеңиздер, экини алсаңыздар, бир футболка подарок болот. Ана. Мына мына карагыла, бул дагы качествосы башкача куртка экен, бирокчу. Футболканы карагыла мына. Футболка, могу футболкаларды тарткыла болот. Качествосы бөлөк экен, эже, мында чындапчы. Качествосы өтө жакшы. 2 жыл кие турган футболкалардан экен да, калыңдай. Буларды көргөзүп коюңуз. Пума. Эң жакшы товарлар. Болуптур, эже. Келип акырын кийип көрүп жана кылышат эми. Издедим эле өзүм дагычы. Скидка кылып бересиз, болду. Эсеп. Калпактардан сатат экен. Жакшы, иштерине ийгилик. Бул жагынан бут кийим дүкөнү экен, толтура. Скидкалар 2,5 миңденби? Эң арзан Кожа. магазин бул жактагы. Кожа. 2500дөн экен кожалар. 2500дөн экен мына. Канча Армани 2000 канча 2015тери өтө катуу кийдик го буларданчы. Анда ысырап. Эмне кылдык? Бул жакта катар уже чайканалар кетет. Ол бул жакта. Экөөбүз алып баралыкпы, кандай кылдык? Мейли, ушундай эле болсо. Ошондой кылалы, акырын. Чайкана беш бармак дейт. Беш бармак чайканасы бар. Көбү бул жакта келип жүргөндөр баары билишет. Тамактар өтө даамдуу. Бул жакта негизинен ушу моюн деген тамагы бар. Өтө даамдуу. Ошону мактадыңыз да, бирок бизге дагычы. Баарыңызга сунуштайм. Көбү ошо алыс жактан келишет. Ушул жерде атайын ошо шея деп коет барайындачы. Жеген келип кетишет. Анан ошонун жанында эле бул эт саткан магазин бар. Магазин. Закрыто дейт азыр. Азыркы учурда ошо орозо ифтарга жаап Көргөзүп коюшкан. коюлуп элек мындай. Эттер бар экен, а? Эт. Эттер көп экен туганда, жүргүлө. Пока азыр жабык экен. Бул жагы дагы арзан маркет дейт го. Ошо продуктовый магазин болуп калат бул жакта. Арзан маркет экен да. Колбасалар, тойбостор бар экен бул жакта. Жакшы. Чайкана Наурыз дейт. Бул жактан адам толтура. Азыр Адам көп экен. Адам көп экен. Адам көп болот. Орозо маалында. Адам кайнайт. Могу жакты тарттым нерсе. Адамдын көптүгүн карасаң. Эл көп учурда келип албадыкпы? Анан туугандар, Питерге бара тургандар болсо, таксилер дагы бар экен да, могу четтечи. Кыргызстанга жүк алып кеткен машиналардан турат экен бул жакта. Лагманный номер 1 дейт мына. Лагманный номер 1 бар экен. Чайкананын түрү көп экен. Жүрүңүздөр. Бул жагынан чайкана, самса. Жакшы. Стрижка дейт мынакей. Пекарный дейт. Самса, полный тез сатымдын баары бар экен бул жакта дагы. Мини маркет дейт мына туугандар. Эми кыскасы акырына чейин көргөзүп коелук. Бул жакта да нандар, чайхана Исфара халал дейт, плов центр дейт. Баш ушул жерден башталат экен да. Ушул жерден башталат. Бул жерде знак турат, бирок ушу машина койгонго болбойт менимче могу жерлергечи. Барсаңыздар мындай эле барганда шлагбаумга такалат. Ошол жерде күнүнө 100 рубльден парковка бар экен да. Ошол жактарга кое бересиздер. Анан мен айткан Питерге кете турган таксилер ушул жерде болот. Ушул жерде кетишет. Альфардтар менен каташат экен. Эл көп, келе бересиздер. Лента магазин, башка метро магазиндери бар бул жакта. Ошондой. Рыноктун аркы башында дагы, берки башында дагы ушундай охранниктер катуу көзөмөлдөп турат экен. Тартип сактап дегендей да. Машиналар эми бул жагынан келе берет экен да. Машиналар основном ушул жактан келет экен. Парковкасынан бир катар көргөзүп ошону коштошолук, а? Бул жак Парковкасы ушул жакта. Ушул жак кеңири. О, наракка чейин кетет экен, а? Ошол жакка кетет. Бул жер уже башталышы, нар жакта ошо кеңири места көп. Күнүнө 100 рубльден. Мындай айтканда Москвада эң арзан стоянка ушул жерде. Бекерден арзан стоянка ушул жерде туугандар. Ооба. Иштөө убактысын дагы бир жолу айталык. Иштөө убактысы 9-10го чейин. Ошол туугандар бул жакка келип жүргөндөр болсо, жакшы видеого жакшы комментарий коюп пикир калтыра кетиңиздер, ооба. Мурда кийин келгендер болсо. Эгер кимде-ким бул жак рынок базарга келдектер болсо, келип чай ичкенче, кийим кылганча айланып келип кетиңиздер. Ооба. Ошо орозо тутсам, орозоңуз баары кабыл болсун. Баарыңызга чоң рахмат. Ооба, ишиңиздерге ийгилик туугандар. Лайктан басып, бир комментарий калтырып кетесиздер анда. Көрүшкөнчө, жакшы күндөрдө жолугалык. Жакшы гана комментарий күтүп калам туугандар. Ооба, көрүшкөнчө. Анан дагы мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.